Көпчүлүккө маалым болгондой 27 январда Санкт-Петербург шаарында КМШ өлкөлөрүнүн 21 жашка чейинки футболчулар арасында футбол боюнча шектештүү кубогу жыйынтыкталды. Анда Орусия курама командасы чемпион аталды. Ал эми Кыргызстан жаштар курама командасы тайпадан чыга албаганы менен мактоого татырлык оюн көргөзүштү десек болчудай. Ал оюндан кийин коомчулукта ошол мелдештин тегерегинде жаш футболчуларыбыз 4 талкуу жаратып келишкен. Алардын биринчиси шектештүү кубогундагы оюндар кыргыз футболунун өнүгүшүнө секирик болуп бере алабы. Колунчу орун алдык. 12 командадан. Балдар жакшы ойносо анан тиякта да жакшы пресса болду. Анан өзүңөр айткандай да баардыгы мындай кубанычта болуп көнөтөт. Бизди болельщиктер да бияктан тосуп алып чек арадан. Мен болуш керек ошондой. Экинчиси, негизинен футбол бирдиктүү оюн. Курамдагы оюнчулардын кадамы канчалык тааныкталса, оюндун жүрүшү ошончолук мыкты болот. Бул жаатта машыктыруучунун эмгеги чоң. Мындан улам башкы машыктыруучу ири септик жеңилүүдөн кантип сактап калды? Тренердин ролу кандай? Бир жакшы балдарды тандаш керек, биринчиден жакшы балдардан. Анан ошо балдардан ага да даярданганга мындай сбор эмелер керек да. Үчүнчүсү, футбол талаасында оюнчулардын чеберчилиги да чоң мааниге ээ эмеспи? Анткени толук топту башкаруу оңой эмес. Мына ушул жакшы оюн көргөзө алган курам кандайча даярдалып, кантип чогултулган? Азыр бизде эки клуб бар, жакшы клуб, Абдышата менен Дордой. Ошо эки командадан түзүлгөн команда. Ошо эки команданын жаш командалар бар. Ошолор даярданып, жакшы балдар чыгат. Бирок бизде дайыма эле жакшы мындай таланттуу балдар болчу. Кичине бизде мындай соревнование жетпей жатат да, международный опыт жетпей. Ошо менен эле кыйынчылык болот. Мындай жакшы эле балдар бар. Төртүнчүсү, дагы бир эң көп талкуу жараткан нерсе команданын капитаны Валерий Кичиндин 30 метр аралыктан киргизген голу болду. Чындыгында бул аралыктан гол киргизгендер чанта гана. Валерийдин жараткан голу чеберчиликпи же кокустукпу? В силу команды, чтобы не проиграть, я как капитан взял на себя эту обязанность. Капитан катары команданын артта калуусун каалаган жокмун. Айып соккусу берилгенде болгон чеберчиликке салып, болгон күчүм менен тептим. Команданын колдоосун, ишенчин жонго артып турган киргизген бул голум карьерамдагы эң мыкты голдордун бири болуп калды. Бирок анткен күндө да команда капитанынын жараткан голу мелдештин эң мыкты голдорунун бири экени талашсыз. Эске салсак, Кыргызстандын жаштар курама командасы шектештүү кубогунда В тайпасында ойногон. Анда коңшулаш Өзбекстан, Казакстан жана Орусия курама командалары бар болчу. Чындыгында алар менен тең тайлашып ойноо оңойго турган жок. Алгач Кыргызстан Казакстан менен ойноп жеңишти колдон чыгарып ийген эле. Бирок кийинки Орусия жана Өзбекстан менен болгон оюндарда тең чыгышып, каршылаш командага татыктуу жооп боло алышты. Ал эми Латвия менен Эстонияны утканыбыз эске алып, жакшы көрсөткүч катары бааласак болот. Мына ушул Кыргызстандын жаштар курама командасынын башкы машыктыруучусу Анарбек Орумбеков оюнчуларды жашыл талаа үстүндө төмөндөгүдөй жайгаштырган. Дарбазада Руслан Жаныбеков, борбордук коргоочулар Валерий Кичин жана Марат Ажиниязов, оң канаттагы коргоочу Адыл Бекболотов жана сол канаттагы коргоочу Акрам Имара, такынчык жарым коргоочулар Ислам Шамшиев менен Амантал Айбеков, чабуул уюштуруучу ортодогу жарым коргоочу Азиз Сыдыков, сол канаттагы жарым коргоочу жана чабуул уюштуруучу Саламат Мамбеталиев, оң канаттагы жарым коргоочу жана чабуул уюштуруучу Абас Откиев, чабуулчу Каимжан Шарипов. Аз да болсо кыргыз футболунун өнүгүшүнө салым кошуп, кандайдыр бир үмүт берген жогорудагы жаш футболчуларыбызга ийгилик кааламакчыбыз.